Жай мезгили келип өсүмдүк, жер-жемиштердин көпчүлүгү быша баштаган кез эмеспи? Булар менен бирге эле ат кесчилер да өсүп жаткандай. Себеби алар биринин артынан бири Тажикстан Республикасынан колдорунан келишинче өсүмдүктөрдүн түрлөрүн жүктөп, мыйзамсыз чек арадан алып өтүүнү көздөгөн учурда бажы кызматынын кылтагына илинүүдө. Мисалы 20,000 килограммдан ашык пиязды эч кандай тийиштүү документи жок алып өтөм деген Эргулдун ою ишке ашса, республикалык бюджетке 76,138 сом кошумча акча түшпөй калмак. Дал ушул эле республикадан жемиштерден тышкары суусундуктарды алып өтөм деген аткезчилер кармалып отурат. Алар бардыгы мамлекетибизге 3,288 литр Мерси Баку аталыштагы суусундуктун түрүн жүктөп келе жаткан учурда колго түшкөн. Бул иликтөө иштеринин жыйынтыгында 57,228 сом зыяндын орду толгон. Контрабанда боюнча көп иштер катталууда. Базы кызматында бул негизинен түштүк тараптан Тажикстандан келген жашылча жемиштер жана эл керектөөчү товарлар болууда. Айтып кетсек, акыркы убактарда ошол капуста, жашылча жемиштер, капуста, пияз ушулар контрабанда жол менен келип, бүгүнкү күндө кармалып, иштери ГСБ которулуп берилип, иштер козголуп, тийиштүү бажы алымдары төлөнүүдө. 2017 жылдын 4 айына карата бүгүнкү күндө жалпысынан 87 иш козголду. Ушул козголгон иштердин жыйынтыгында кошумча бюджетке, Кыргыз Республикасынын бюджетине 36,462,469 сом түшүрүлдү. Аткезчилер жалгыз гана коңшу мамлекеттерден эле эмес, жакынкы облустардан да мыйзамсыз товарларды алып өтүүнү көздөгөн учурлар катталат. Алардын бири кече жакында эле Баткен облусуна караштуу Төрткүл районунан кармалышты. 15,000 килограмм капуста жүктөлгөн жүк ташуучуна токтотулуп текшерүүгө алынган. Жогоруда айтылгандай эле алардын да товарларга тийиштүү документтери жок болуп чыккан. Бүгүнкү күндө кармалган жарандардын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 204-чү беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары улантылууда. Жыйырма бешинчи май күнү таңкы саат 7:30 чамасында Ысык-Ата районунда жайгашкан парк көчөсүндөгү үйдүн ичинен мыкаачылык менен өлтүрүлгөн айымдын жансыз денеси табылган. Бул факты боюнча кылмыш иши козголуп, шектүүлөр изделе баштайт. Анатолий Быковский 1991, Алими Владимир Тайгунов 1996 жылы туулган. Бул жарандар жогорудагы кылмыш ишине шектүү катары кармалган. Ысык-Ата райондук ички иштер бөлүмүнүн берген маалыматына таянсак, кармалган жарандар маркумдун жалгыз жашарын жана анда акча каражаты бар экендигин билишчү. Ал тургай буга чейин маркумдун үйүнө бир нече жолу келишип, анын үй тиричилигине кол кабыш кылып кеткендери дагы такталган. Бирок акыркы ирет келгендеринде үйдү тоноо максатында келишкен. То есть 24-го до за день до убийства 24 мая данные лица встретились с потерпевшей. Потерпевшая завела их домой. Они ранее были неоднократно у нее дома. Получается, один из них начал душить электрошоком, применил электрошок. Другой, когда закричала потерпевшая, то есть испугался, что она заявит милицию, и получается, взял с кухни нож и воткнул ей в спину. После чего они включили газ дома, закрыли дверь и скрылись с места происшествия. На следующий день осуществили выезд, то есть по оперативно-розыскным мероприятиям мы задержали вышеуказанных лиц. Кылмыш китебине катталган фактыга шектүү катары кармалган жарандардын үстүнөн Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-чи адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, учурда убактылуу кармоочу жайда сот отурумун күтүшүүдө. Сокулук район ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө ушул жылдын 3-апрель күнү 102-ден кабар түшөт. Анда Новопокровка айылына караштуу Акордо 3 жаңы конушунда 10 жашар кызды зордуктоого аракет кылган жаран кармалды деп кабарланат. Аталган маалымат боюнча ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге чыкканда жергиликтүү тургундар милиция кызматкерлерине дароо кылмышка шектүүнү тапшырышат. Каркунде жашайсың? Аякта эмне кылып жүрсүң? Иштейм. Аякта иштейм. Частный жумуш. Ооба. Иштейм, частный жумуш, көрүнгөн жумушунда иштейм.
Ошол эле күнү кармалган жаранга соттук медициналык экспертизалар дайындалып, жыйынтыгында кылмышка шектүүнүн ден соолугуна эч кандай оор зыян келтирилбегендиги билинет. Жана кылмышка шектүү Жалал Абад облусуна караштуу Каракол шаарынын тургуну экендиги маалым болот. 1984 жылдан жылы туулган жаран. Мурда соттолгон эмес. Бул кылмышты азыр өзүнүн айтуусу боюнча мас абалында болуп калгандыгына байланыштуу жасап алды, билбей калды, мас абалында болуп калсын деп көргөзмө берип жатат. Буга чейин мындай жаш өспүрүмдөргө карата быйылкы жылдын эсебине бул эле былтыр бир факт катталган, алдагы соттун кароосунда бет ачылган андагы. Бүгүнкү күндө кылмышка шектүүгө 28 тире 129 беренинин 4 бөлүгү менен айыбы козголуп, тергөө амалдары аяктаган соң соттун карамагына өткөрүлдү. Бул жарандар бүгүнкү күндө Сокол райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында камакта. Анткени ушул жылдын 18 апрель күнү Сокол районуна караштуу Шопоков айыл аймагындагы үйлөрдүн бирине кирип, HTS үлгүсүндөгү чөнтөк телефон, ноутбук, фотоаппарат, 2 алтын шакек жана 10 000 доллар акча каражатын уурдап из жашырып кетишкен. Айта кетсек, кармалган жарандардын бирөө мурда сот жообуна тартылган. Үйүн ичинен баасы 10 000 акча долларын түзгөн алтын зергерлерин жана Canon үлгүсүндөгү фотоаппаратын уурдап кетишкен. Аталган кылмыш иши боюнча шектүү деп Казак Республикасынын жарандары 1995 жылы туулган Чернов Павел Анатольевич жана Абубакиров Азимжан Тендешевич камакта. Алардын убактылуу жашап жаткан Бишкек шаарынын Киев көчөсүнүн 49-83 батирине тинтүү жүргүзүлүп, тинтүү учурунда аталган кылмыш иши боюнча далил заттары табылып, аталган жарандарга айыбы козголуп, азыркы учурда Сокол районунун убактылуу кармоочу жайында жатат. Кылмыш иши боюнча айыпкерлер бул кадамга баргандыгы, кылмыштуу кадамга баргандыгынын себебин акчага муктаждык болгондугу менен түшүндүрүп жатышат. Кармалган жарандардын бири мага бир таанышым телефон берген, ошол үчүн кармап жатышат десе, экинчиси үйгө жалгыз киргендигин айтат. Эми ал улицаны да билбейм, көчөсүн да билбейм, следствие баштала элек. Кандай эме бир жерге жатканын да билбейм, баштала элек, эмди баштала следствие ошондо болот. Телефон табылды, ошол телефон боюнча базарени подозрение болот. Ошол эле. Телефон артылган эле. Телефондорду берген ал. Ким берди эле? Ким берди? Мен бала берген. Кайсы бала? Султанбек деген бала. Ал кайакта? Ошону билбейм, ал кайакта экен. Ну что вы здесь? Закажу. Закажу. Можно подробнее? Что подробнее? Закажу фотоаппарат. Вижу тези. Раньше знал хозяйку дома? Нет, я знал. Не знал. Не знал, да? С кем Саша живет? Один. Один? Ыкчам иликтөө иштеринин негизинде кылмышка шектүүлөрдүн үйүн тинтүүгө алганда чөнтөк телефон, фотоаппарат жана ок атуучу курал табылган. Алынган далил заттар экспертизага өткөрүлүп берилип, тергөө амалдары улантылууда. Аламидин районунун ички иштер бөлүмү тарабынан 1969 жылы туулган Кудретали Алимбеков изделүүдө. Кудретали 2016 жылдын 31 августунда өз үйүнөн чыгып кеткен бойдон ушул күнгө чейин дайынсыз болууда. Кимде ким бул жаран тууралуу же аны кайда жүргөндүгү боюнча маалымат билсе, жакынкы милиция бөлүмүнө же экрандагы телефон номерлерге билдирип коюңуздарды өтүнөбүз. 1980 жылы туулган Эсенбек Ормекеевке тез аранын ичинде Туркия мамлекетинде операция жасоо керек. Мындай операцияга көп суммадагы акча каражат талап кылгандыктан Эсенбектин жакындары ал сумманы чогулта албай келет. Эгерде Эсенбектин тагдырына кайдыгер карабаган жарандар болсо, экрандагы даректер аркылуу байланышып, көмөк көрсөтсөңүздөр болот.